Түшкө жакын саат 11'de башталган маалымат жыйыны 3 сааттан ашыкка созулду. Жергиликтүү жана четелдик жалпыга маалымдоо каражаттарынын журналисттери президентке 60 суроо бергенге үлгүрдү. Кыштын ызгарынан келип чыккан көйгөйлөр жана андан чыгуунун жолдоруна байланышкан маселелер суроо-жооптун башталышын түздү. Кыргыз газды 1 долларга сатылмак туру мен керек болсо үстүнө кошуп берет элем акчаны. Кыргызстанга кыргыз аз эмес, Кыргызстанга газ керек. Ошол эле кыргыз газ Газпромдун колунда болгондо момунда азыр кор болбойт элек. Эми баштап атабыз. Ошол эле электр энергетиканы алсак, мына сиз айткан энергетиканы айтсак, мына биз өткөн жылы баштаган датканы, быйыл баштаган датка кеменди 20 жыл мурун баштасак болот эле да. Маалымат жыйында өткөн жумада катуу суукта Бишкектин борбордук көчөлөрүндөгү жолдун абалы боюнча да кеп козголду. Бул боюнча дем алыш күнү президент калаа башчысын чакырып, учурдагы абалдан чыгуу жана шаардын келечектеги өнүгүүсү тууралуу тапшырма бергендигин билдирди. Дем алыш күнү Иса Умуркуловду чакырып, өзүмө ушу маселелерди сүйлөшүм да. Умуркуловдун ордуна азыр Субаналиев келсин, Жэмотуев келсин. Шаарда жанагы механизмдер жетишпейт, грейдерлер. Азыркыда жанагы килтеген шаарга 8 же 10 чакты бир грейдер бар да, жетишпейт. Но бирок ал үчүн ошол эле Бишкекке азыркыдай мына Бишкектин табылган Бишкекте төлөнүп аткан налогтун по-моему 3-тен 2 республикага кетет. Андай болуш керек. Расщепление дегенди караш керек. Расщепление налогу. Конкретный бир программа алып туруп Бишкекке да жардам бериш керек. Өтүп бараткан жыл эсте каларлык саясий окуялар менен коштолду. Ошол эле парламенттин ичиндеги ызычуулар, андагы башкаруу системасы жана президенттин укугу. Өлкөдө туруктуулук ишенерлик деңгээлде болбогондуктан балким башкаруу системасын өзгөртүү керек деген суроого өлкө башчы артка кайтууга жол жок экендигин айтып жооп берди. Макул 120 депутаттын ордуна 40-50 депутат болсун. Ушундай сунуштар болуп, керек болсо 30 болсун деп атты. 60 болсун, 70 болсун. Премьер болом деген кээбир адамдар акча тараткан депутаттарга, акча тараткан. И кээбир депутаттар ошол акчаны алган керек болсочу. Законду даярдаш керек. Законду и техникалык жагынан. Бул да там надо будет видеокамера надо поставить. Керек болсо коёлук видеокамераны. Бетен биометрический паспорт алып, бирок эмки шайлоо 2,5 жылдан кийин таза өтүш керек да. Относительно азыркыдан бир 5 эсе 10 эсе таза өтүш керек. Азыркыдай кайра барсак ошол эле парламентти көрөбүз да. Аны менен катар жыйында коррупция, кыргыз тили маселеси, инвесторлорго болгон мамиле тууралуу да сөз болду. Президент ошондой эле кадрдык алмашуулардын туруксуздугу тууралуу да суроого жооп берди. Айтып кетсеңиз, бизде Кыргызстанда кадрлык алмашуулар аябай тез болот да. Бир эле чиновниктердин кызмат орундары бир жылда кээде 3 алмашат. Кызматтан кеткенден кийин алар мага убакыт аз болду деген шылтоону айтышат да. Ошол Кыргызстандагы кадрдык туруктуулукка сиздин көз карашыңыз кандай? Албетте мени деле бул маселе кайгыртат, бирок буга чейин деле берилген суроодон байкадыңар да, бир топ мына журналисттер деле түшүнүп атат, тиги чоң кетсе оңолот депчи. Түбүн карабай эле адам алмашса эле иш оңолот деп атабыз да, керек болсо бийлик алмашса оңолот деп атабыз. Башка бир парламенттик мамлекеттерди алсак, ал мамлекеттерде министр алмашканы менен башкаларынын эч кимисине тийбейт да. Биз ушундай системаны киргизишибиз керек. Министр алмашат, бирок статс-секретарь, биринчи замминистр биздечи. И аппарат, министрлик аппараты алмашпаш керек. Башка мамлекеттер ушундай. Ошондо министр алмашкандан мындай министрликтин иши же башка бир ишкананын иши жабыр тартпайт да. Ошондуктан бул сурооңуз абдан туура менимчи. 2012 жылы Кыргызстанга берилген гранттын жана кечилген тышкы карыздын көлөмү 700 миллион долларга жетти. Эгерде ички дүң продукциянын көлөмү көбөйсө, азыркы карыздар байкалбай калат. Абалдан чыгуу үчүн өлкөгө жылына 1-1,5 миллиард доллар инвестиция тартылышы керек. Муну мен жалгыз аткара албайм. Анткени 1995 жылдан баштап 2010 жылга чейин болгону 4 миллиард 370 миллион доллар инвестиция кирген. Бирок дайым эле тышкы карызга ишенбей, өз алдынча жашоого өтүү керек. Деди Атамбаев. Кыргызстандын тышкы карыздарын минималдаштырууга болобу? Анткени сиздин дээрлик ар бир расмий иш сапарыңыз же грант алуу же карыз алуу менен чектелет да. Бул негизи Кыргызстанга убактылуу жардам берген менен тышкы карыздын көлөмүн арттырып жатат. Негизи карыз сураган орго ошону минималдаштырууга мүмкүнчүлүк барбы? Эми минималдаштыруунун 2 бар да. Биринчи жолу бул жанагындай грант бергиле карызды кечип койгула деп сураныш. Экинчи жолу жанагы ВВП-ны билесиңер да, экономиканы көтөрүп
ВВП өсүп кетсе, ошондо биздин тышкы карыз көрүнбөй эле калат, ачык айта. Биздин тышкы карыз эмнеге мында чоң көрүнүп атат? Анткени ВВП-бүз абдан төмөн да. 4-5 миллиард доллар болгон. Мен ойлоп турам, мындан ары мындай чоң карыз кечилер менимче болбойт го. Мындан ары биз инвесторлорду алып келишибиз керек. Мындан ары биздин жолор инвестор келүүдө ошондо оңолот ситуация. Аягында президент азыркы аткарып жаткан иштеринин жыйынтыгы 2014-15 жылдан баштап элге байкала баштаарын, датка кемин көмөкчү ордону толук ишке кирсе, Кыргызстан дагы бир чоң көйгөйдөн арыларын, ал үчүн өлкөгө туруктуулук жана өнүгүү керектигин айтып сөзүн жыйынтыктады. Элизан Урматова, Алтынхан Бабаев, коомдук 1-канал.